Президент Садыр Джапаров заявил, что посадит руководство Министерства энергетики, если до вечера пятницы не решится вопрос с покупкой электроэнергии у малых ГЭС. В ходе встречи главы государства с бизнес-сообществом предприниматель пожаловался, что он построил малые ГЭС и не может сбыть электроэнергию, потому что государство не покупает его у него. Президент ответил, что ранее предыдущему министру энергетики давал поручение решить вопрос с покупкой электроэнергии у малых ГЭС, но вопрос не был решен. В свою очередь зампредседателя Кабмина, министр экономики и финансов Акылбек Жапаров сообщил, что в этом году государство готово купить у малых ГЭС 1 600 000 000 киловатт-часов электроэнергии. Эгерде биз мамлекет чакан ГЭСтерден салган бизнесмендерден электроэнергиясын сатып алып, башка жака сатып берип турбасак, булар кантип бизде ГЭС өнүгөт? Ким салат малый ГЭСтерди? Ким салат? Кайсы бизнесмен өнүгөт, ошого кызыгат? Кызыкпайт да. Или мамлекет линияга кошпосо булардыкын, тетиги суу агып аткан жерге салып алып, анан кийин мына биткоинди обеспечивать этип отурат мынакей. Ошондуктан мына бүгүн да келип сурадым, бүттү беле же бүткөн жок беле деп. Бүткөн деп мага доложить эткен мурдагы министр. Азыр бүгүнкү министр барбы? Орун басар экен. Бешинчи күнгө чейин силерге мөөнөт. 5-күнү саат 17:00дө Рахат Ирсалиевди жетелеп алып, чогуу келесиңер, келишим баасын сүйлөшөсүңөр. Бүгүнкү канчадан импорт кылып атабыз биз, ошону менен келишим түзүп, маселесин 100% чечип келип, 17:00дө доложить этесиңер бешинчи күнү. 2 күн срок силерге. Эгерде чече албасаңар, 2 күнгө чейин чечилбей, дагы ушундай бир созуп, бюрократия кылсаңар, саботаж кыла турган болсоңор, толук жетекчилигиңер арыз менен келгиле анда.